Кыргыз эл акыны Эсенгул Ибраев 1933-жылы 16-мартта Нарын районунун Чет Нура айылында туулган. Алгач Нарындагы педагогикалык окуу жайын бүтүрүп, Кочкор, Нарын районунун мектептеринде жана райондук комсомол комитеттеринде иштеген. 1956-жылы Кыргыз мамлекеттик университетине кирип, журналист адистигин алгандан кийин 26 жыл сатиралык «Чалкан» журналында адабий кызматкер, бөлүм башчы, жоопту катчы, редактордун орун басары, башкы редактор болуп иштеген. Маркум Эсенгул Ибраев 1970-жылдан бери Жазуучулар союзунун мүчөсү эле. Эсенгул Ибраев 1994-жылы «Маданиятка эмгек сиңирген ишмер», 2001-жылы «Эл акыны» наамдары ыйгарылган. Акындын чыгармачылык жолунда 26 ырлар, сатиралар жана поэмалар жыйнактары жарык көргөн. Алардын катарында айтылуу «Биз аталар мурасы», «Турмуш агымдары», «Закымдар», «Күндөр менин канатым», «Мидинден кат», «Эсенгулдун ырлары», «Белес», «Насыят» өңдүү китептери бар. Мындан тышкары дүйнөлүк акындардын ырларын которуп, жети китеп чыгарган. Эсенгул Ибраев, «Ойлон, кыргыз». Кылымдарды кырчып келген, кылыч болуп курчуп келген, бирде албуут дайра болуп, бирде үптөй тынчып келген, зомбулуктан кутулам деп согончогун жыртып келген, соо келе албай сылтып келген, боорум кыргыз, боорум кыргыз. Төбө чачын жулган кыргыз, төрт аяктап турган кыргыз, төрөлөрү элин тоноп, төбөсүнөн урган кыргыз, төрт бөлүнүп турган кыргыз, курган кыргыз, курган кыргыз. Адебиңди сакта, кыргыз, абийириңди сатпа, кыргыз. Жаштарыңан ыйман кетип, жан дүйнөсү ачка кыргыз, жаман жолго баспа, кыргыз. Билерманы бээ десе, беркилери төөдеп турган, күлтүңдөгөн залимдери момундарын жөөлөп турган, кара жемсөө жегичтери казынадан өөнөп турган, аксымдары четтен чыгып, акыйкатты көөлөп турган, ал да кандай күн болот деп, арык уйдай мөөрөп турган, курган кыргыз, курган кыргыз. Жан айласын таба албаган, жардам күтүп карайлаган, эрме чөлдө жүргөн жандай эки жагын алаңдаган, каш кабагы салаңдаган, эрендери элин бакпай, жанын багып жалаңдаган, курган кыргыз, курган кыргыз. Салтың кана, саркаймактап уюп турган, канга сиңген наркың кана, калк кадырлап тунук турган? Кандай заман башка түштү, алдуулары күлүп турган, алсыздары улуп турган, күчтүүлөрү күлтүлүңдөп, күчсүзүнөн жулуп турган. Түштүк жагы түндүгүнө, сарбагышы бугусуна, саяктары кушчусуна, кымыз сунбай кылыч сунган, кайран кыргыз, курган кыргыз. Калк ажоосун ээрчип баспай, канат күүлөп телчий албай, эгеменге түшүнө албай, эркиндигин күтүнө албай, орто жолго конуп турган, олку солку болуп турган, татаал кезде тагдырларын таразага коюп турган, курган кыргыз, курган кыргыз. Өзгөлөргө ээрип турган, Өзүн өзү жээрип турган, ыйкы тыйкы болуп турган, ыркка келбей тоңуп турган, ат минген акимин кой, үйдө жаткан телпек байы саясаттын терисинен бир бучкагын чоюп турган кайраң кыргыз, кайраң кыргыз. Түндүк түштүк болуп алган, түркөйлөрү толуп алган, бири бугу саяк болгон, бири бирине таяк болгон, биригүүнү оозго албай, бөлүнүү деп талап койгон. Жан тартканды агам деген, жарма сунса тагам деген, өзөгүңдү курт болсо да өз айгырым салам деген, менин чүкөм консун деген, менин чыным толсун деген, өөгү түшүп турса дагы өз кочкорум болсун деген, менин ишим жүрсүн деген, менин оозум күлсүн деген, мейли кандек, мейли бульдог, менин итим үрсүн деген. Чоңдору көп чочоңдогон, чогоол сөздөн бошобогон, алай жакты анжиянга, махмал жакты маргаланга кошолу деп тантыраган, тантырактын сөзүн укса, кагып койбой калтыраган, кайран кыргыз, кайран кыргыз. Бир камчынын сабы болуп, бир сабактын даны болуп, бир тамырдын каны болуп, бир дененин жаны болуп, бөлүнгөндү бөрү жерин билип кыргыз, ынтымакка бирик кыргыз, ынтымакка бирик кыргыз. Күнү жарык алды жактын, мансап бакпай малды баккын, манчыркабай данды баккын, оозуң менен орогорбо, кетмениңди алып колго, кементайыңды салып жоңго, эртеңкиңдин камын ойло, жетем десең жерди тырма, жеңишиңе кесир кылба. Эмне жетсин жер чийгенге, саясатты бер билгенге, бузукунун тилин алба, куйтуларга кулак салба. Эл башчысын ээрчип алып, эрмектебей телчип алып, тейитпегиңди теске салып, абыкеңди эпке салып, көбөшүңдү жоңго салып, көрө албастыгыңды көргө салып, мансапкорго таяк болбой, тынай кушчу саяк болбой, ууру болбой улут болуп, ынтымакка угут болуп, кыргыз болуп, кыргыз болуп, нарк бешенеңе жылдыз конуп, нарк насилиң бийик кыргыз, абалыңды билип кыргыз, акылыңа кирип кыргыз, бир максатка бирик кыргыз, бирик кыргыз, бирик кыргыз, бирик кыргыз.